Ким айтты буну жели деп? Бул деген Тико. Ассалам алейкум, айымдар жана мырзалар, назарыңыздарда Тико. Чыгарылган жылы 2022, 2023, 1.5 турбина, байланыш номерлери көрсөтүлгөн. Келиңиздер, келинин ички салонуна биргеликте назар салалы. Ахы, салондор самолетко, чистый кожаный салон, полный комплектация, жүрөк котормосу өзү которот, сырт кабалы белый жемчуг, өзгөчөлөнүп титан дискынын жана Кыргызстан номерде. Мен сиздерге Hyundai Porterдин баасын айтып өтөйүн. 20 000 доллар кеми бар. Андыктан Ford Focus сүйүүчүлөрү, шашылыңыздар. Ассалому алейкум, достор! Мынакей, CRV сурадыңыздар. CRV 1, 2000-жылгы, объему 2. Сиздерге бул жерде телефон номерине көргөзүп өтөйлү. Автомат коробка. Бунун пулу канча? 6000 доллар, 600 000, 600 000 сом. Мынакей, ошончо сурап атат, ками бар экен. Машинанын сырткы көрүнүшүн мына караңыздар, зазорлору бүт мындай тегиз көрүнүп турган машина экен. Азыр сиздерге мына ичин да бир тартып көргөзөйлү. Автомат коробка, моундай европоликтери менен, велюрный салон, ичи дагы буюрса жакшы экен. Мына, достор, алам десеңиздер, жанагы номерге кайрылып көрүңүздөр.